Кыргызстанда жумуш орундарынын саны өзгөчө тигүү тармагында кескин көбөйүүдө. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматы боюнча жеңил өнөр жай тармагында жеке ишкерлерди эсепке албаганда 36 миңден ашуун адам иштейт. Россия Украинага карата ачкан согуштан улам европалык ритейлер орус рыногунан чыгып кеткенден кийин Кыргызстандын тигүү тармагы орус базарын ээледи. 2022 жылы Россияга жеңил өнөр жай экспорту 2 эсе көбөйүп, жалпы көлөмү 200 миллион долларды түздү. 2023 жылдын биринчи жарым жылдыгында бул көрсөткүч 25 миллион доллардан бир аз ашкан. Алгач Made in Kyrgyzstan бренди Беларусь жана Казакстан базарларын багынтты. 2022 жылы Казакстанга спорттук костюмдарды экспорттоо 224 эсеге көбөйсө, Беларусь Кыргызстандан джемпер, пуловер жана кардиган импортун 1,6 эсеге көбөйткөн. Кыргызстанда тигилген кийимдер сапаты жагынан дагы жакшырып, айрым фабрикалар европалык рынокту дагы багынтууда. Балыкчы шаарында туруп Европа базарын багынткан дизайнер Сауле Бешенова Кыргызстандан Европа өлкөлөрүнө экспорттоо үчүн ресурстары жетиштүү экенин айтат. У нас семейный бизнес, у нас три сестры. Мы занимаемся производством модной женской одежды. Начали мы свой бизнес с 2007 года. Бул биздин үй-бүлөлүк бизнес. Биз үч буртуганбыз. Аялдардын модалуу кийимдерин тигебиз. Профессионалдуу түрдө бизнести 2007 жылы баштадык. 2002 жылы биз иммиграцияга кетип, Афина шаарында биринчи дизайн студияны ачканбыз. 2007 жылдан тарта жаш дизайнерлер менен кызматташып, алар үчүн кичи коллекцияларды түзүп, тигүү цехтерине лекалдарды жасай баштадык. 2013 жылы биз Афинадагы мода жумалыгына кирип, ал жакта үзгүлтүксүз катышып баштадык. Сатып алуучулар келип, биздин коллекцияларга буйрутма бере башташты. 2015 жылы мен Кыргызстанга кайтып келдим. Эмне кылышыбыз керектигин ойлоно баштадым. Колубузда болгон буюм, кездемелерди алып келип, тез эле көргөзмөгө коллекция түзүп баштадык. Тигүү цехтерин кыдырдык. Ошол кезде бизде такыр эч нерсе жок болуп, бир топ кыйын болду. Тигүүчү машина жок. Ошого карабастан коллекция жасап, Москвага алып барып, ал жактан шоурум менен келишим түздүм. Ошентип көргөзмөлөргө каттап, акча таба баштадык. Чоң келишимдер болгондо цех курдук. Биз балыкчыдагы мектеп, техникум менен кызматташабыз. Алардын окуучулары практикага келип жүрүштү. Кээ бирлери калышат, кээ бирлери бизде иштеп калышат. Биз көп аялдарды үйрөттүк, аларга бекер окуу мүмкүнчүлүгүн бердик. Буквально через месяц или через два месяца она уже вообще вот строчила пиджаки, как у нее отскакивали от зубов. После пандемии пошла такая история, что нужно обязательно там или веб-сайт, или что-то создавать. Мы говорим, да, нам нужно создать веб-сайт. Пандемиядан кийин интернетке чыгуу, вебсайтты түзүү керектигин түшүндүк. Вебсайт менен иштей баштаганда дагы көп сатуучуларды сайтка киргизип, иштей алганыбызды түшүндүк. Алар менен кантип иштешебиз, кантип тарталабыз деп ойлондук. Кыргызстандын жеткирүүчүлөрүнө биздин платформада Европага дүңүнөн сатуу мүмкүнчүлүк жаратууну кааладык. Биздин компания мурдатан эле Европада болгондуктан, биздин агент ар кандай кардарларга жана кесиптештерге биздин өнүмдөрдү дайым көрсөтөт. Европалык кардарлар сурай башташты. Буюмдарды тиккен жерди издей башташты. Аларга Кыргызстандагы тигүүчүлөрдүн тигүү сапаты жана баасы жагат. Кыргызстандан жөнөтө аласыңарбы деп сурап калышат. Биз жергиликтүү өндүрүүчүлөр менен иштешүүнү чечтик.
Биздин өндүрүүчүлөргө өз продукциясын Европада сатууга кандай жардам бере ала турганыбыздын негизин түзүү үчүн жергиликтүү өндүрүүчүлөр менен иштешүүнү чечтик. Алар европалык кардарлар үчүн кызыктуу болушу мүмкүн. Өндүрүүчүлөргө Европада өз продукциясын кантип сатууга жардам бере ала турганыбыздын негизин түзүү керек болуп калды. Азыр биз Textile Export KGTO'н уюштурдук. Бир жуманын ичинде бизге 96 катышуучу кошулду жана булар ар кандай деңгээлдеги өндүрүүчүлөр. Кээбири чоң, кээбири кичине. Биздин өндүрүүчүлөр абдан жакшы жабдылганын белгилей кетүү керек. Техникалык жабдыктар жогорку деңгээлде. Европалыктардыкы менен салыштырганга да болбойт. Аларда андай жабдуулар дээрлик жок. Европада албетте цехтер бар. Жакын жерде Түркия деле турат. Бирок алар жеңил продукция чыгарууга багытталган. Европада бир нерсе чыгаруу кымбатка түшөт, анткени электр энергиянын баасы кымбат. Социалдык төлөмдөр жана жумуш акы дагы кымбат бизге салыштырмалуу. Алар баарын төлөшү керек. Европалыктар көп чыгым болушат. Ошондуктан биздин цехтердин Европага кирүү мүмкүнчүлүгү чоң экенине күбө болдук. Бизде өнөр жай рыногун өнүктүрүүгө дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Биз акырындап инвесторлорду тартып өнүктүрө алабыз. Албетте, учурда дүйнөдө болуп жаткан окуялар жакшы эмес, бирок жергиликтүү өнөр жайдын өнүгүшүнө жагымдуу шарттар пайда болууда. Эл эмнеге мынча акчага иштейм, өз мекениме келип иштейм деп баштышат. Көптөгөн адамдар чет өлкөдөн мекенге кайтып келип, акча таап, жергиликтүү экономикага инвестиция салуу тенденциясы бар. Биз да ошону ойлоп, жөн эле өз билимибизди жоготпой ушундай иштей баштоону чечтик. И также использовать вот этот вот огромный потенциал, который есть в нашей стране, мы его просто выкидывать. И мы решили начать вот так работать.